بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Урматтуу жана кадыр кымбаттуу мусулман бир туугандар, биринчиден, баарыңыздардын Аллах Таала туткан орозоңуздарды кабыл кылсын. Рамазан айы кечиримдүүлөрдүн, берешендүүлүктүн, тооба кылгуучулардын, Кудай Таалам күнөөлөрдү кечире турган ай. Урматтуу мусулман бир туугандар, Кудай буюрса, 2019-жылдын 5-июнь күнү Кыргызстан мамлекети боюнча айт майрамы жана эртең менен багымдат намазынан кийин 7ден 15 минута өткөндө, иншалла, 7:30дар чамасында айт намазы окулат. Бирок кээ бирки инсандар бүгүн ооз ачыш керек экен, бүгүн орозо тутса болбойт экен деген кээ бирки эки алжы болуп, ушул нерсеге кадам таштаган инсандар чоң жаңылышасыздар. Кыргызстан мусулмандар диний башкармасынын мусулмандардын башында азирет муфтий, муфтияттын башында жогорку орган болуп эсептелген аалымдар кеңеши турат. Аалымдар кеңеши атайы топтолуп, мажилис кылып, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан менен пикирлешип, бир чечим кабыл алышкан. Чечим: Орто Азия боюнча 2019-жылдын 5-июнь күнү айт майрамы болуп белгиленген. Эгерде, урматтуу жамаат, кайсы бир момун мусулман ушундай кылып туруп бүгүн оозун ачкан болсо, урматтуу жамаат, сиздерден сураныч: мындай кылып туруп элди экиге бөлүп, кээ бирки маселелерге ушундай жол койбоңуздар. Урматтуу жамаат, баарыңыздарды бүгүн ооз бекитип орозо тутууңуздар керек. Себеп бүгүн орозонун күнү, эртеге, иншалла, айт майрамын майрамдайбыз. Атекен, например, азыр башка жерлерде айт болуп атат го, Россияда, Арабстанда макро болуп калат деп атат го ошо. Кээ бирки мамлекеттерде ооз ачкан болсо, урматтуу жамаат, ар бир мамлекеттин башчысы бар, падышасы, ар бир мамлекеттин муфтийси бар. Ошол мусулмандардын үстүнөн Алланын алдында жооп бере турган. Ар бир мамлекеттин чыгарган чечимине ошол жарандар баш ийет. Биздин чечим, урматтуу мусулман бир туугандар, биз эч качан, урматтуу мусулман бир туугандар, биз кээ бирки мамлекеттерге карап бул кадам ташталбайт. Биз фыкх илиминин, шарияттын негизинде, урматтуу мусулман бир туугандар, аалымдар кеңешинин ошол жердеги чечимине жана ошону менен биргеликте диний башкарманын фатвасына гана баш ийилет.